Саламатсыңарбы балдар? Бүгүнкү тема электрондук эсептөө машиналары, компьютерлердин түрлөрү жана алардын арналыштары. Сабактын максаты компьютер жана алардын түрлөрү туурасында маалымат аласыңар. Компьютер бул маалымат менен иштөөчү түзүлүш. Ал маалыматты кабыл алат, иштетет, сактайт жана ишинин жыйынтыгын чыгарып берет. Маалыматты иштетүүнүн негизги этаптары киргизүү, өзгөртүп түзүү, сактоо, чыгаруу. Ушунун бардыгы компьютердин аппараттык жабдылыштары деп аталган түзүлүштөрүнүн жардамында аткарылат. Компьютер деген сөз англис тилиндеги эсептегич дегенди түшүндүрөт. Ал эми өз учурунда англис тилине латын тилинен эсептеймин деген сөзүнөн алынган. Баштапкы маанисинде англис тилиндеги бул сөз механикалык түзүлүштүн жардамы менен же аларсыз деле арифметикалык эсептөөлөрдү жүргүзгөн кишини түшүндүрөт. Киргизилген программанын жардамында адамды катыштырбай эсептөөлөрдү өз алдынча жүргүзө ала турган машина жөнүндөгү идеяны эң биринчи Чарльз Бэббидж киргизген. Ал бүткүл өмүрүн ушул идеяны ишке ашырууга арнаган. Чарльз Бэббидж англис математиги биринчи аналитикалык эсептөө машинасын ойлоп табуучу. Джон фон Нейман азыркыга чейин көпчүлүк компьютерлердин негизин түзгөн эсептөөчү түзүлүштөрдүн конструкциясын автору. Өткөн кылымдын аягында компьютерлерди электрондук эсептөө машиналары деп аташкан. Биринчи компьютерлер өтө чоң орунду ээлеген. Алар азыркыгы класстарга батмакта эмес. Ошондой көлөмдө болсо да, алар жөнөкөй гана маселелерди чыгарган. Адамдар аларды жакшыртуу максатында абдан көп эмгектенишкен. Жыйынтыгында азыркы ыңгайлуу компьютерлерге жетиштик. Компьютердин негизги функционалдык блокторун 1946-жылы америкалык окумуштуулар Джон фон Нейман, Герман Голдстайн жана Артур Бертстер деп баяндап жазышкан. Компьютердик системанын курамы. Компьютердин минималдык курамына төмөнкүлөр кирет. Системалык биримдик. Мында персоналдык компьютердин ички түзүлүштөрү жайгашкан. Монитор, экран, дисплей маалыматтарды текст, сүрөт жана башкаларды чыгарууга мүмкүндүк берет. Клавиатура жана чычкан маалыматты киргизүү үчүн жана компьютерди башкаруу үчүн кызмат кылат. Компьютердин түрлөрү. Бардык персоналдык компьютерлер, персоналдык дегенибиз жеке компьютерлер эки түргө бөлүнөт. Портативдик жана стационардык. Стационардык персоналдык компьютерлер өзүнүн туруктуу орду бар компьютерлерди түшүнөбүз. Бул компьютерлер кээде гана ордунан жылдырылат. Кадимки шартта алар компьютердик столдо туруктуу орнотулган. Мындай машиналарды жумушчу станция деп да атап коюуга болот. Портативдүү компьютерлер алып жүрүүгө мүмкүн болгон компьютерлер. Өлчөмү боюнча анча чоң эмес, жеңил жана көп убакытка сырткы ток булагына кошуу муктаждыгы болбогон компьютерлер. Буларга ноутбук, нетбук жана планшеттер кирет. Ноутбуктар бул кыйынчылыксыз көтөрүп жүрө ала турган компьютерлер. Алар аккумуляторунун болгондугу менен автономдуу иштөө мүмкүнчүлүгүнө ээ. Ноутбуктук стационардык компьютерлерден болгон негизги айырмачылыгы андагы негизги түзүлүштөрдүн ыңгайлуу айкалышы. Ноутбук бир эле корпусунда дисплейди, системалык биримдикти жана клавиатураны камтыйт. Нетбуктар бул ошол эле ноутбуктар, бирок андан да кичине өлчөмдө жана иш жөндөмдүүлүгү азыраак. Планшет бул эсептөө машинасын музыка укканга, динамиктер жана видео, интернет баракчаларын көрүү үчүн экранды бириктирген чакан түзүлүш. Планшеттин негизги катары кол тийгенде аракетке келген маалыматты киргизүүчү түзүлүш экраны эсептелет. Ал эми биз колдонуп жүргөн смартфондор телефондун функцияларынан башка эсептөө функцияларына да ээ. Башкача айтканда, смартфон бул ага же андан чалууларды жүргүзүүгө мүмкүн болгон компьютер. Балдар, үйгө тапшырма. Компьютердин функционалдык блокторун атагыла. Жана өзүңөр компьютердин кандай түрлөрүн колдонууну жазгыла. Ушуну менен сабагыбыз аягына чыкты. Саламатта калгыла.